Where's Malvolio? He's sad and civil and suits well for a servant with my fortunes. Where is Malvolio? He's coming, madam. Саламатсыздарбы, ардактуу телекөрүүчүлөр! Назарыңыздарда «Саякат» түрмөгү. Театр — искусствонун бир түрү. Аны туюнтуу каражаты — актердун эл алдында оюн көрсөтүү процессинде келип чыгуучу сахна окуясы. Демек, бүгүнкү сапарыбыз дүйнөдөгү эң атактуу театрлардын бирине болмокчу. Дүйнөдөгү эң атактуу театрлардын катарына Шекспирдин театрын кошпосок болбойт. Бул театр «Глобус» деп аталат. Ал театрда өз кезегинде Шекспир өзү роль ойногон. Лондондо жайгашкан театр 1599-жылы курулган, бирок 1613-жылы өрттүн кесепетинен улам жок болгон. Андан соң кайра курулуп, бирок ал 1642-жылы театрдын имаратын башка максатта пайдалануу үчүн пуритандар тарабынан жабылган. Кийин бул театр түп орду менен жоголгон. 1997-жылы үчүнчү ирет Шекспирдин театры «Глобус» деген аталыштагы үч кабаттуу театр салынган. Тегерек формадагы театр 1400 көрүүчүнү батырат. Театрдын чатыры жок болгондуктан, кыш мезгилинде иштөөсүн токтотот, бирок туристтер үчүн эшиги ар дайым ачык. Сүйүктүү телекөрүүчүлөр, бүгүн сиздер менен дүйнөдөгү эң атактуу театрлардын бирине саякаттап келдик. Кезектеги саякаттан көрүшкөнчө амандыкта туруңуздар. Though yellow in my legs, it did come to his hand, and commands shall be executed.